Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Мен бүгүн бир трон сайтка катталайын деп жатам. Жаңы трон сайт экен, биргеликте катталайлы. Бул жерге электронный почтабызды жазабыз, анан бул жерге эки жолу парольду түзөбүз, андан кийин «Зарегистрироваться» дегенди басышыбыз керек. Мынакей, бастык, пароль түзүп алдык. Эми «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Закрывать кылып койсок болот, бул жерде сохранить этип койсок болот. Бизге жаңыдан регистрация болгонубузда 1777 трон бонус берилет экен. Андан кийин бул сайтта накопительный прибыль ушунча экен. Андан кийин буланча адам катталыптыр да бул сайтка. Мурдагы трондорго эле окшош экен негизинен. Трейдинг деген бөлүмдү баарыбыз эле билип эле калдык. Күнүнө 24 саатта бир жолу бул жерге трондор түшүп турат. Бул жерде өзүбүздүн реферальный кодубуз. Адам каттап, реферал каттап, кошумча иштесек болот экен. Жана ошондой эле команда деген бөлүмдөн азыркы учурдагы бизде эч кандай команда жок, ошондуктан эч ким чыкпайт. Үч линияда иштесе болсо керек. Финансовый бонус берилген көрсөттү. Бул жерде паролубузду өзгөртсө болот экен, алар боюнча көрсөтүлгөн. Жана ошондой эле бул жерден биз объявление боюнча, эгерде биз майнинг жасай турган болсок, бул 27-март 2019-жылы чыккан дейби. Майнинг жасай турган болсок, 5 трондон жогору майнинг жасасак болот экен. Күнүнө 5,5% комиссия, 5,5 проценттик прибыль алабыз деген сөз да мындайча айтканда. Давайте бул проектти скам же скам эмес экенин биз азыр текшерели жанагы сайттан. Достор, бул аферабы же законнобу? Ушул сайтта бар экен, бул 50% рейтинг довериясы, 50% көрсөтүп жатат. Мынакей, положительный момент неме, жаш дейт, молодой сайт дейт. Демек, аз да болсо маалымат алып алдык. Демек, бул жаш сайт экен. Анан иштөөсү уже жакшы, быстро иштеп барат жатыптыр деген маалыматтар бар экен да. Биз азыр буга депозит, майнинг этилиш үчүн депозит салышыбыз керек. Минимум дегенде 5 трондон салышыбыз керек да. Ал үчүн мына «Депозит» деген бөлүмгө киребиз дагы, «Скопировать адрес» кылабыз. Так, андан кийин ушул адреске мен азыр 50 трон өткөрөйүн. Мынакей, достор, биз тронубузду да которуп алдык, бир аз күтөбүз. Мынакей, достор, биздин тронубуз бул жака келип түштү. Депозит өзү автоматически түшкөндөн кийин эле майнинг башталат, эч кандай бир кнопканы басыштын кереги жок. Биз «Мой» деген бөлүмгө кирип туруп, ушул жерден канча количествода трон салганбыз көрүнөт. Ал жерден бизде азыр 49 трон түштү да. Ушудан бизге күнүнө прибыль 5,5% деп атабы, 5,5% чыгып турат да. «Вывод» деген бөлүмдө биз сразу эле азыр 2,69 неме чыгарып алсак болот экен, тронду чыгарып алсак болот экен. Бул жерге трон адресибизди алып келебиз. Так, бул адреске кетирип койдум, подтверждение берип койдум, азыр күтөбүз. Мынакей, достор, биздин кошелек адресибизге дароо эле келип түштү. Ушундай жол менен бул сайтта биз иштей алабыз.